Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүткорлук боюнча айткан хадиси бар. Бул хадисте айтат Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Алланын каргышы болсун, – дейт, – сүткорлук кылган адамга, процентке акча бергенге, алганга, күбө болгонго, жазганга, бүт баардыгына Алланын каргышы болсун», – деген. Алланын каргышы калган иш бул. Ошо процентке себепчи болсоң, ошого барып кол коюп атасың, күбөлүккө өтүп атасың, ортомчу болуп атасың, берип атасың, алып атасың. Хум сава, хадисте айтат Расулуллах саллаллаху, алар баардыгы бирдей деген. Күнөөдө баардыгы бирдей, шериктеш деген. Ошон үчүн бул ишке жакында барган болбойт, алыс туруш керек. Күбө болуп калсаң дагы, күнөөкөр болосуң, чоң күнөөкөр болосуң. Ошон үчүн рыбага баргандан Алла баарыбызды сактасын, өтө чоң күнөө.